Мен Гүлнара Молдалиева, мен мекенчилмин. Мен Фейсбуктан алып, биздин мыкты мекенчил акыныбыз Алтынбек Абдрахмановдун ырын айтып бергим келип турат. Бакай турат кошой жок, бакайсың, ата, уулуң Садыр Манастай. Бийликтин кылган буйругу тура ушундай. Сакалың сылап, төрүңдө болор кезиңде, кайгыга салып кыйнады ата сыйлабай. Бетеге кетет, белдери калат сумсайган, бектери кетет, элдери калат улгайган. Кадырлуу болдуң кыргызга, ата, дем болуп. Башыңды көтөр, уулуң келер жылмайган. Өстүрүп карап уулду бердиң элиңе, чындыкты издеп чыркырап чыкты темине. Үзөңгү кагып, чылбырын тартып тузактап, азыркы бийлик жолборстун түштү изине. Адилет болбой, соттору кылат кызматты, акчага сатып абийир намыс ызатты. Буйругун кылып баш ийип бийлик тарапка, буктурма кылат Садыр деп күйгөн жааматты. Бул күн да өтөр, атаке, жарык таң атып, уулуң чыгып кыргызга кенен жол ачып, кызматын кылып талыкпай иштеп, арине, чериңди жазар, капаңды айдап таратып. Ооруба, ата, сабырдын түбү саралтын. Ыр жазды сага ден соолук каалап бир акын. Кыргыздын азыр бакайы болдуң бир өзүң, тарыхта сизге берилер деймин асыл баа.